Улуу Британияда иштеген сезондук жумушчулар үчүн багыт берүү программасы. 6-модуль – каржы жана эмгек акы. Мындан мурунку модульда биз фермада кантип ден соолукка жана коопсуздукка кам көрүү керек үйрөндүк. Бул модульда сизге программанын ар кандай этаптарында кандай чыгымдарды төлөөрүңүздү жана фермадан канча акча таба аларыңызды айтып беребиз. Сиз программанын бардык этабында эч ким, ал тургай сиздин программанын оператору да сизден программага катышуу үчүн же Улуу Британиядан жумуш издөө үчүн акы албай турганын билишиңиз зарыл. Улуу Британияга баруунун жол акысына байланыштуу чыгымдан сырткары программага катышуу толугу менен акысыз. Программага катышуу үчүн жана Улуу Британияга баруу үчүн кандай чыгымдарды төлөшүңүз керек? Улуу Британияда сиз канча каражат таба аласыз? Келгиле кененирээк карап көрөлү. Сизге саатына 10,42 фунтту түзгөн улуттук минималдуу сааттык ставкадан төмөн төлөнбөшү керек. 2024-жылдын 1-апрелинен кийин улуттук минималдык сааттын акысы 11,44 фунт болот. Сиз жумасына кепилденген жумасына сааттык минималдуу чен 32 саат үчүн эмгек акы алышыңыз керек. Бир жумада 32 сааттан аз иштесеңиз да, иш берүүчү сизге 32 саат үчүн акы төлөп бериши керек. Мисалы, эгер сиз жумасына 20 саат иштесеңиз, а сиздин сааттык тарифиңиз саатына 11,44 фунт болсо, сиздин маянаңыз 228,8 фунт. 20 саат үчүн эмес, а 366,08 фунт болот. Тактап айтканда, 32 саатка көбөйтүлүп 11,44 фунт болот. Эске алыңыз, сиз төлөмдү анык иштеген учурда гана ала аласыз. Эгер сиз макулдук бербеген болсоңуз, жумасына 48 сааттан ашык иштебөөгө укугуңуз бар экенин унутпаңыз. Ошондой эле жашоо муктаждыктары жана сиз макул болгон башка чыгымдарга кеткен чыгашалар эмгек акыңыздан кармалаарын эсиңизден чыгарбаңыз. Эмгек маянаңызды алганда сизге бардык чегерүүлөр жана төлөмдөр так көрсөтүлгөн эсептөө баракчасы берилиш керек жана сизге анда көрсөтүлгөн сумма төлөнүшү шарт. Эгерде эсептөө баракчаңызда сизге түшүнүксүз болгон бир нерсе болсо же суммалар дал келбей жатса, программанын операторуна кабарлаңыз. Ошондой эле сиз өзүңүз да иштеген сааттарыңызды эсепке алып, аны колуңуздагы эсептөө баракчаңыз менен салыштырып алыңыз. Кошумча иштөө, сыйлыктар же кошумча бонустар сиз иштеген ферманын шарттарына жараша болот жана аларды операторуңуздан алдын ала тактап алышыңыз керек. Пенсиялык чегерүүлөр болобу? Эгер сиз 22 жаштан жогорку жашта болсоңуз жана жумасына кеминде 192 фунт тапсаңыз, иш берүүчү сизди автоматтык түрдө Улуу Британиянын пенсиялык программасына каттайт. Сиздин жалпы кирешеңиздин минималдуу 5% пенсиялык эсебиңизге которулат. Иш берүүчү тараптан да сиздин эмгек акыңыздан пенсиялык эсебиңизге кошумча 3% төлөнөт. Мисалы, бир жумада салык төлөмүнө чейин сиз 360 фунт стерлинг аласыз. Сиздин айлыгыңыздан 5%, 18 фунт кармалып пенсиялык эсебиңизге которулат. Иш берүүчү өз каражаттарынан сиздин пенсиялык төгүмдөрүңүзгө дагы 3%, 10,80 фунт кошот. Пенсиялык эсебиңизде топтолгон акчаны сиз пенсиялык куракка жеткенде гана ала аласыз. Улуу Британияда бул 65 жаш куракты түзөт. Андыктан сиз пенсиялык программага катышуудан баш тартсаңыз да болот. Баш тартканыңыз тууралуу операторуңузга жана өзүңүздүн фермаңыздын менеджерине дароо билдирүүгө милдеттүүсүз. Пенсиялык төлөмдөрдү жокко чыгарууда эч кандай маселе жаралбашы керек. Эмгек акыңыздан кандай салыктык төлөмдөрдү төлөйсүз? Милдеттүү салыктар айлыгыңыздан автоматтык түрдө кармалат. Биринчи чегерүү Pay as you earn. Pay ал киреше салыгынын 20%-ын кармоону жана улуттук камсыздандыруу фондуна кошкон салымдарды карайт. Мисалы, эгер сиз жумасына 242 фунт тапсаңыз, андан 20% киреше салыгы алынып салынат. Сиз иштеп бүткөндөн кийин киреше салыгын кайра кайтарып ала аласыз. Эмгек акыңыздан кармала турган кийинки салык улуттук камсыздандыруу NI 10%. Эгерде сиз жумасына аз дегенде 242 фунт стерлинг тапсаңыз, анда 242 фунт стерлингден жогору сумманын 10% улуттук камсыздандыруу төгүмү катары кармалат. Бул төлөмдөр кайтарылбайт. Мисалы, эгерде сиз 11,44 фунтту сааттык тариф боюнча жумасына 40 саат иштеген болсоңуз, анда 457,6 фунт стерлинг табасыз. Жалпы кирешеңизден 242 фунтту алып салыңыз. Калганы сиздин салык салынуучу кирешеңиз болот.
457,6 фунт, кемитүү 242 фунт, барабар 215,6 фунт. Улуттук камсыздандыруу салымыңызды эсептөө үчүн салык салынуучу кирешени 10%га көбөйтүңүз. Бул учурда 21,56 фунт алынып салынат. Улуу Британияда сизге улуттук камсыздандыруу номери ыйгарылат. Ал сиздин эмгек акыңызда да көрсөтүлөт. Аны эстеп калыңыз. Ал киреше салыгын кайтарып алуу жана медициналык кызматтарды алуу үчүн керек болот. Эгер ооруп калсаңыз, сизге убактылуу эмгекке жарамсыздык боюнча акы төлөнөбү? Эгер сиз оорунун же жаракаттын айынан иштей албай жатсаңыз, сиз statutory sick pay убактылуу эмгекке жарамсыздык боюнча акы ала аласыз. Сиз 8 жума аралыгында жумасына 123 фунт стерлинг иштеп, эс алуу күндөрүн кошкондо 4 жумушчу күн оорусаңыз гана убактылуу эмгекке жарамсыздык боюнча төлөнүүчү эмгек алууга укуктуу болосуз. Убактылуу эмгекке жарамсыздык акысы сизге жумасына 109,40 фунт стерлинг ставкасы боюнча төлөнөт. Сиз иш берүүчүгө аныкталган эреже боюнча белгиленген мөөнөткө чейин ооруп калганыңыз жана эмгекке жарамсыздыгыңыз тууралуу билдирүүгө милдеттүүсүз. Оорунун биринчи жумасында дарыгердин жазуу түрүндө тактамасын көрсөтүү зарыл эмес. Бир жумадан кийин иш берүүчүгө FitNote деп аталган медициналык тактама көрсөтүүңүз талап кылынат. FitNote документин сиз өзүңүздүн терапевттен акысыз ала аласыз. Эгерде сиз узак убакыт бою алган жаракаттан же оорудан улам иштей албай жатсаңыз, анда өз өлкөңүзгө кайтууга туура келиши мүмкүн экенин унутпаңыз. Ошондой эле сиздин акы төлөнүүчү эмгек өргүү алууга да укугуңуз болушу мүмкүн. Бирок сиз фермаңыздын бекитилген тартибине ылайык эмгек өргүүгө арыз беришиңиз керек. Эгер өзүңүз каалабасаңыз, сизди эмгек өргүү алууга эч ким мажбурлабашы керек. Бардык калып калган эмгек өргүүңүздүн күндөрү Улуу Британиядагы сапарыңыздын соңунда бир жолку төлөм түрүндө төлөнөт. Эгер канча эмгек өргүү ала аласыз жана ал кандайча эсептеле тургандыгын так билгиңиз келсе, ферманын жетекчилери менен сүйлөшүп тактап алыңыз. Ошондой эле сиз эмгек өргүүнү эсептөөгө жардам берген QR код бул сайтка кирсеңиз болот. Эмгек акыңызды киреше чыгашасын эсептөө үчүн төмөндөгүдөй таблицаны колдонуңуз. Биз 6 модулдун аягына чыктык. Программа боюнча иштөө мезгилинде сиздин киреше чыгашаларыңыз кандайча эсептеле тургандыгы тууралуу жетиштүү маалымат алдыңыз деп ишенебиз. 7 модулда сезондук жумушчу программасы боюнча сиздин милдеттер жана укуктарыңыз жөнүндө талкуулайбыз.